Ушул сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштырып, студияда Алмагүл Эркебай кызы, саламатсыздарбы? 19 жаштагы чек арачы Зулпиден Бурканидин улу Чоңалай районунда туулган. Ал Баткендин Аксай айылындагы заставада кызмат өтөп жаткан 16-сентябрда Тажикстандын аскерлери бастырып кирип, каршылаштар менен кандуу кармаш болгон. Гранатомет түштүбү, минабы билбейм, кийимдин бир капталы күйүп кетти. Ошол бойдон түнгө чейин аткашып жүрө бердим. Жагым кулагыма чейин күйүп кеткенин кийин билдим, деди жоокер. Жаракат алганына байланыштуу аны 17-сентябрда Бүгүнү Исфана шаарына ооруканага жөнөтүшкөн. Трибога көтөрүлгөн бизге. Ошо мен трибога көтөрүп пайсаларга чыгып кеткенбиз. Андан кийин саат 9'lar чамасында бизди уже аткылап баштады. Жанымызга эле минометтер түшүп атты. Андан кийин биз пайдасы алмаштырып атышып атканбыз. Андан кийин ошо гранатометтин фугасын огуу же мухабы точно билбейм, ушу бир 5 метрби 6 метрби ошо нараракты ушу осколкасы күйгүзүп кетти. Качып качып атканбыз минометтер түшкөн жактанчы, ошо гранатомет түштү го дейм. Ошол учурда эч нерсе сезилген жок мага. Бул жак формаларым бул жагы күйүп кеткен. Ошо менен кечке чейин ошо күйгөн бойдон эле атышып жүрдүк. Жогорку кеңешке Камчыбек Ташиев баштаган өкмөт мүчөлөрү келди. Алар эл өкүлдөрүнө чек арадагы кырдаал тууралуу маалымат берип жатат. Жыйын жабык эшик артында өтүүдө. Тажикстандын Кыргызстанга баскынчылыгы тажик тараптын кол салуусунан 59 кыргызстандык набыт болду. Арасында жай тургундар, жаш балдар бар. 169 киши ар кандай жаракат алган, оор абалдагылар Ош жана Бишкектеги ооруканаларга жеткирилип жатат. Тажикстандын куралдуу кол салысынан улам Баткен облусунда талкаланган турак үйлөрдүн саны 432'ге жетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучуларды даярдоо мамлекеттик борборунун башчысы Рысбек Жолдошбаев билдирди. Анын айтымында учурда жарандык коргоонунун жергиликтүү комиссиялары тарабынан Баткен облусу боюнча жалпы жабыркаган объектилерди тактоо иштери аяктады. Ошондой эле комиссия 285 куруу жайлар, мал сарайлар жана чарбалык объектилер, 6 мектеп, 6 балабакча, 2 саламаттык сактоо уюму, 9 административдик имарат, 26 автоуна жана башка турмуш тиричиликте камсыз кылуучу 171 объект талкаланганын аныктады, деди Жолдошбаев. Мындан тышкары ал жарылбай калган 78 снаряд табылып, алар саперлор тарабынан зыянсыздандырылганын кошумчалады. Кыргыз-тажик чек арасындагы соңку окуяларга байланыштуу Баткен облусунда үй жайын таштап чыгууга мажбур болгон 136770 жергиликтүү тургундун 5,5000ден ашууну республиканын башка аймактарында экенин 22-сентябрда өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. 131000ден ашык адам Баткен облусунун өзүндө жергиликтүү тургундардын үйүндө, 4,5000дей адам атайын эвакуациялык пункттарда жашап жатат. Мындан тышкары Ош облусунун Тажикстан менен чектеш Чоңалай районунун Жекенди айылында 5000ден ашуун адам эвакуация болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жалпысынан 1000 тоннадан ашык гуманитардык жардам Баткен облусуна жеткирилгенин маалымдады. Чоңалайдын тургундарына кандай жардам берилип жатканы айтыла элек. Ош облусунун аймагына Баткенден эвакуацияланып келген жарандардын саны күндөн күнгө өсүүдө. Кечээ күнү эле 500'дөн ашуун адам келген, ал ар бир районго жайгаштырылып, муктаждыктары жеринде жоюлууда. Бүгүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Кара Суу районуна келип жайгашкан жарандардан, алардын балдарынан кабар алды. Келген жарандардын кала турган үйү, тамак ашы айыл өкмөттөр тарабынан толук жеткирилүүдө. Эвакуацияланган жарандардын балдары бүгүндөн тарта мектепке бара баштады. Аларга керектүү окуу куралдары, кийим кечелер менен камсыз болду. Район боюнча жалпысынан 570 адам жайгашкан, алардын 155'и Сарай айыл өкмөтүндө. Бир үй бүлөдөн эң көп 18 адам эвакуацияланып келген. Аларга жакшы шарттарды түзүп берүү боюнча. Кээ бирде ал жакта качып чыккандарда баягы балдар көчөдө ойноп эле тапчика менен же болбосо майка чана жүргөн балдар бар. Аларга кийим кече алып берип, эгерде окуучу балдар боло турган болсо, баардыгын мектепке ошо жайгаштыргыла деген
tapşırmalardı verdik. Oşolunda öyle hazır, biz oşolardan hazır kavar aldırıyoruz hazır gelip. Şimdiğinde öyle bardağı cahşı şartlar tüzü verip dur, cerilikli birlikler kavar alıp duradıkken tam ağaçı boyunca. Bunda çıkanda hiç kanda kemçilikleri yok. Oşolunda mı? Anan bu kelgenlerin sanı günü göğsü otat. Bunda keçe gün öyle 2100 bol çeli oşobulas boyunca. Ona bugün 2600 geçip kalıptırdı. Президенттин балдар укугу боюнча ыйгарым укуктуу өкүл Асель Чымбаева Ош шаарындагы Баткен облусунан эвакуацияланып келген үй-бүлөлөрдүн абалы менен таанышты. Асель Чымбаева өспүрүмдөрдүн убактылуу жайгашкан жашоо шартын көрүп чыгып, жергиликтүү бийликке кем карчысын убагында толуктуу тапшырмасын берди. Ар бир жаш жеткинчекти медициналык кароодон өткөрүп, психологиялык жардам көрсөтүүнү милдеттендирди. Азыркы учурда эвакуацияланып келген балдардын саны такталып жаткандыктан жакынкы учурда билим берүүдөгү атайын программалар менен мугалимдер окута тургандыгын билгеди. Балдар укугу боюнча ыйгарым укуктуу өкүл Асель Чымбаева шаардагы эвакуацияланып келген жарандар жайгашкан бардык мекемелерди кыдырып, балдарды тамагаш жана кийим кече менен толук кандуу камсыздандырууну тийиштүү мекемелерге жүктөдү. Балдар омбудсмени айрым көйгөйлөрдү президентке жеткире тургандыгын убадалады. Кандай маселелер турганын билип берүү, анан анда, конечно, президентке жеткизүү, кандайдыр бир азыр ага алып аткан чечимдерге да кошумча бир өзүбүздүн кандай десем предложение деп коет, өзүбүздүн көз карашыбызды айтуу маселе менен келдик. Анан өзүнчө кандай десем бир план мероприятия иштелип чыккандан кийин каралат да. Мүмкүн бияктын балдардын кандайдыр бир бош имарат болсо ушул жака барып туруп окутабы же мугалимдерди бияк алып келүү, бул кандайдыр анча мынча азыр убакыт керек болуп атат да. Анткени балдардын болжолдоп так санын билип алсак, анан кандай биз чараларды көрө алабыз. Анткени окуу процесси токтолбош керек. Түркиянын Бурса шаарында кыргызстандык, казакстандык жана туркиялык 14 манасы 21 сентябрдан баштап бир жума манас айтышат. Бир жума бою шаардын Миринос маданий паркында атайын тигилген боз үйлөрдө манас айтылып, маданий иш-чаралар уюштурулат. Шаршембиде бул иш-чаранын ачылыш аземине Түркиянын президентинин кеңешчиси Ялчын Топчу, Түрксой уюмунун баш катчысы Султан Раев жана Анкарадагы элчи Куанычбек Өмүралиев катышты. Түркиядагы Манас жумалыгы 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын отурлай уюштурулган. Сиздер өлкөдөгү акыркы маалыматтар менен тааныштыңыздар, кечиңиздер көңүлдү улансын.